Бул биздин негизги атрибутубуз. Бул желек биздин эн тамгабыз. Бизде дүйнө бизди ушул желек менен эгемендүү өлкө катары тааныган. Артында көп нерселер бар. Эгерде дагы ушинтип козголуп, дагы ушундай желек доң болот десе, мен ошол сөздөрдү айтам. Мен ошондо айтам ошол сөздөрдү. Ага чейин бул ыйык нерсе туюк болот. Мен азыркы желекти парламентке баарына койдуртканымдын себеби жакшынакай көрүнөт. Элдин баары айтып атат, элдин баары ушуга каршы болуп атат, туура эмес деп атышат. Анткени анын түпкүлүгү бар. Ал жердеги жанагы, мен айтып коеюн, мындай кыйшык болуп турган нерсе, ал оттун дагы белгиси. Карап көрсөк, ал коломто. Коломтобуз өчпөсүн дейт кыргыз, туурабы? Коломтобуз өчпөсүн дейт. Коломто деген ар бир эне коломто, ар бир үйдө эне коломто. Бул жерде ар бир нерсенин байламтасы бар, бири бирине байланган. Бизде жана тең укуктуулук жана башкаларды айтып атпайбызбы, ошол түндүгүбүздө дагы бар. Мен муну чечмелеп айтып бер десе, айтып берем, бүт баарын айтып берем. Мүмкүн, бүгүн билгендер бар, айткысы келбей отурушат. Алар дагы айтса жакшы болмок. Негизи бул туу негизги биздин өзөгүбүз. Эл болбой мамлекет болбойт, желеги болбой эгемен болбойт.